Орканада жаткан 2 жаштагы Ибрагим акыркы 2 ай шаар четиндеги бул айылда атасынын агасыныкында жашаган. Ошол эле көчөдө агасынын жакын туугандары да турат. Бирок алар баланын кыйкыргын же шектүү эч нерсени байкабаганын айтышты. Наристенин сабалганын маалымат каражаттар аркылуу укканын айткан айылдыктар коңшусу мындай зөөкүрлүккө барбай турганын белгилешти. Ишенбеймин. Ишенбейм. Что он ушундай ишке барды деп ойлобой. Ну они нормально живут, у них 5 детей. Бул үй бүлөнүн 5 кызы бар. Тартиптүү эле үй бүлө. Телевизордон көрүп алып зээним кейиди. Адвокатым келет, адвокат менен сүйлөшөсүңөр, чыккыла, мен чакырам. Азыр суд медэкспертизада жүрөт. Шектүү катары кармалган Жаныбек Түлөйбековдун жубайы менен баарлашуу кыйын болду. Адегенде жактоочум гана маалымат берет деген Айзада Аккөзова кийин макул болду. Анын айтымында наристени атасы декабрь айында дааватка чыгам деп таштап кеткен боюнча кабарлашкан эмес. Баланын ата-энеси 2 айлык кезинде ажырашып, Ибрагим атасында калган. Баланы эч ким андай кылган жок. Бала жыгылып кеткен эшиктин алдында. Бала мустун үстүнө да кулаган, тигине тетик жерге көтөнү менен. Көтөндөр жана жаракатты атпай, ошондон жара болуп кеткен эти ырбапчы. Аны маган күйгүзгөн да жокпуз, биз аны эчтеке кылган жокпуз. Сигарет менен да эмес. Мен жолдошум тамеки да чекпейт, арак да ичпейт. Ал арада эл аралык ЮНИСЕФ уюму балдарга карата жасалган зомбулукка каршы турууга чакырды. Анда балдар бактылуу жашаганда гана өлкө бактылуу боло алат. Зомбулук алсыз баланын денесин гана эмес, жан дүйнөсүн сындырып, жалпы коомчулуктун адамгерчилигин төмөндөтөт деп жазылат. 2 жаштагы Ибрагим дагы деле эс учуна келе элек. Абалы оор, комада жатат. Ушиб головного мозга деп диагноз койдук. Балана оор абалы. 2 жашар баланын окуясына байланышкан ишти прокуратурада өз көзөмөлүнө алды. Аламүдүн районунун прокурору Кубан Мамакеев иликтөөнү аягына чейин жеке көзөмөлүнө ала турганын билдирди. Учурда шектүү деп кармалган адам убактылуу кармоочу жайда. Эртең ал сурак бермекчи. Нургүл Жумабекова, Медер Жамбиишев, Коомдук 1 канал.